2 күн мурда Кыргызстанга алынып келинген Жокер Миндиш Умуралиевтин сөөгү Улуу Атан мекенинин согушта курман болгондорду издөө учурунда Москвадан алыс эмес аймакта 2012 жылы табылган. Ал согуш учурунда баатырларча курман болгону белгиленүүдө. Анткени ардагердин 2 колунда тең граната болгон, ошондой эле көкүрөк сөөгүнөн минометтук снарядтын 50 сыныгы табылган. Ал эми мылтыгы октолуп турган. Мындан улам Умуралиев чабуул учурунда курман болгон деп болжолдонууда. Солдат всеми судьбами старался оставить о себе память. Медальонда ар бир жокер өзү жөнүндө маалымат калтырышат. Бирок аны толтурсаң каза болуп каласың деген ишеним болгонуна карабай, жокерлер өздөрү жөнүндө маалымат ташташкан. Биз жокердин медальонун караганыбызда ичинде аты жөнү, жашаган жери жазылган экен. Жанынан кашык, кружка, шише, кызыл армиячы экенин тастыктаган белги болгон. Жалгыздап каза болгон жокерлер чанда кездешет. Мындан улам аны бир туугандар мүзөсүнө койгон эмеспиз. Туугандарын издедик. Курман болгон жокердин сөөгүн туугандарына жеткирип берүү иштери көпкө созулган. Миндиш Умуралиевдин денесинин калдыктарын изилдөөчүлөр 4 жыл үйүндө сакташкан. Аскердин жакындары Кыргызстандык Клара Самат деген айымдын жардамы менен табылды. Останки солдата погибшего на нашей земле. Мен үйдө иштейм. Күйөөм менен балам Токойдон курман болгон жоокерди таап казышса, аны үйдө жууп тазалайм. Бир күнү Клара Саматовнаны капыстан жолуктуруп калып сураштырып калсак, кыргызстандык экенин айтты. Бизде жоокердин сөөгү бар экенин укканда туугандарын издеп көрөрүн, болбосо жоокерди өздөрү алып барып жерге беришерин билдирди. Бирок бир саатка жетпей Өмүралиевдин жакындарын таап берди. Маалыматтар боюнча Миндиш Умуралиев 1910 жылы Талас областынын Бакаята районунда туулган. Улуу ата мекендик согушка иниси менен кетип мекенине экөө тең кайтпай калышкан. 1942 жылы жакындарына кара кагаз келип, анда жоокердин сөөгү кайда калганы дайынсыз деп айтылган. Атам аябай күттү да, өзүнүн атасын да армияга кетип келбей калды. Акеси да армияга келбей калган. Кай жерде калды экен? Эң сөзчүсү да ошону бир билсем экен. Бирок болгон жакта анан мына бир ай мурун ушундай бизге неме келди, кабар келди. Эми атам атасынан 6 айында калган экен. Атасына көрө жок дегенде акемдин сөөгүн көрөт экен деп ошо толкундан али кишени сөөп отурат да. 75 жылдан бери кыргызстандык жоокердин сөөгү биринчи жолу өз мекенине алынып келинип коюлууда. Өмүралиев согушка аттанганда кайсы үйдөн чыкса, ошол үйдөн эртең акыркы сапарга узатылат. Рахат Жаныбекова, Владимир Кубалдиев, НТС.